Мындай. Мындай кыласың. Бул крутой болом дей берет ушинтипчи. Ой, молодец. Вот. Спасибо. Апай. Фамилияңды билесиңби, фамилияңды? Алтынай эже. Канчага чыктың? Аска чыктым. 3кө чыктыңбы? Ооба. Эртең менен канчада турдуң бүгүн? Аско турдум. 3тө турдуңбу? Аско турдум. Молодец. Эмне кылып атасың? Бүгүн кечке эмне кылдың? Ойнодум. Ойнодуң. Эмне Ооба. кылып ойнодуң? Машинаны көпөк менен салып. Мультик көрдүңбү? Ооба. Атай улуусу качанда 4кө чыгат, январь айында төрөлгөн. Кичинекей, ошо 1,5 жашынан баштап баягы телефондон эме мультфильмдерди көрчү да. Анан өзү кандайдыр бир издеп атыппы же өзү чыгып калганбы, ошондон машиналарга кызыга баштады. Анан үйдө тайтасынын, атасынын машиналарын өзү кызыгып сураганынан мындай айтып жүрчүбүз. Анан көчөгө чыкканда же конокко барганда улам көргөн машинасын сурайт да, бул эмне машина, эмне машина деп. Ошондон айтып айтып атып эле, анан ошо кызыгуусун байкап калып, телефондон тиги атайын маркаларын, машинанын маркаларын коюп берсек эле өзү жаттай баштады. Анан распечатка кылып бердик атайын даярдап, көрсөткөндө эле айтып, өзү кызыга баштады да. Файлга чыгарып берсек, анан улам ачып, улам ачып, мындай оюндун ордуна эле өзү эле мындай кыйнабай эле эч кимчи, өзү эле кызыгуусу ошондон башталды окшойт. 1,5 жашынан тили ушу биринчи тайта деп чыкты, андан кийин эле машиналарды айтып баштады. А то нету самый. Да. Атай, сен деген машиналардын маркаларын билет экенсиң, э? Аң айтты, анан сен телевизордон да көрбөдүң беле? Анан ошон үчүн келбедиң. Азыр мен сага машиналардын маркаларын көргөзөм, сен ошолорду таап бересиң, макулбу? Макул. Мени кара, э? Бул могу кайсы машина билесиңби? Сузуки. Муну каяктан билип калдың сен? Вольво. Пизо. А булчу? Пису. Писи. Ай, молодец. А булчу? Су. Ба. Ба. Вот. А мындай машина кимде бар, билесиңби? Тайтаныкы Форд. Ай, молодец. А булчу? Хондай. Мындай машина кимде бар, билесиңби? Маманыкы. Маманыкы ушундайбы? Ооба. Ай, сонун турбайбы. А булчу? Volkswagen. Мындай машиначы? Нурсултаныкы. Ай, сонун турбайбы. А булчу, бул эмнеге машина? Тайненики. Тайненики ушундайбы? Ооба. А бул маркасы кандай? Мазда. Ой. Макул. Аны каяктан үйрөндүң машиналардын маркаларын? Баластандан. Баластандан үйрөндүңбү? Ооба. Дагы каяктан үйрөндүң? Коноктордон. Коноктордон үйрөндүңбү? Ооба. Дагы? Балыкчыдан. Дагы? Кошкодон. Дагы? Татанан. Татадан үйрөндүңбү? Ооба. А мамаң үйрөтөбү сага машиналардын Ооба. Магазинден үйрөттүм. Мен үйрөндүм машиналарды илип магазинден. А машиналар каякта көп? Тотада. Каякта көп? Балыкчыда көппү же Бишкекте көппү? Разносветных машин так много машин разноцветных. А Балыкчыда кандай машиналар көп? Маркалары кандай машиналар? Субару. Субару көппү? Да. Дагы? Мазда. Дагы? Ниссан. Дагы? Хонда. А сага кандай машина? Лексус. Мындай гараж жасайбыз азыр, мына мындай. Мындай. Мындай гараж. Муну мындай коёбуз. Муну мындай коебуз. Фиолетовый. Фиолетовый, ай, молодец. Жок, мында мындай койбойсуң, бияка азыр машина киргизебиз да биз, трактор киргизебиз, мояка оюнчуктарды. Атайыбыз болсо ушу 3,5 жашта, ушу кичинекей кезинен бери эле ушу машинага өзү ылайыктуу болуп атабы, кандай болуп атат, билбейм, ушу машинеге маркаларына жакын болуп атат. Ушу машина менен айдап алып базаргабы, көчөгө чыксак эле, токтоп калсак эле, бул аттай ата, бул эмне машина, бул тигиндей машина деп эле маркаларын сурап, аябай сурай берчү эле. Андан кийин ошо машинелердин маркасына көп жакын болуп отуруп атат. Азыр сураштырып көрсөк, ушу бир топ мен билбеген маркалардын машинелерин билет экен. Калп айтпайын, эми бир 50дөн 80 машиненин маркасын билет экен. Өзү жакшынакай акылдуу бала болуп атат. Ушундай боюнча колдойбуз деп оюбузда бар. Эми эмне болсо дагы жаштын тилегин берет дейт, кичинекей болсо дагы ушу астуу балабызды колдоп, айтканын кылып, баарын жасап берип атабыз. Баары кудай буюрса, кудайдын колунда экенбиз. Баарыбыз ушундай жакшынакай балдардан чоңоюуна биз тилектешпиз. Аманчылыгын көрөбүз балдарыбыздын, жакшы балдар болсун. Мындан да Маккуинди издейлиби? Маккуин. Тайчик, сен маманы кантип жакшы көрөсүң? Мындай. Молодец. Ошентип күчтүү жигит болосуң. Ооба, мен маманы концертке апарам, мамага туфли алам, мамага Эмне алып бересиң дагы? Платье алып берем белое. Белый платье алып бересиң. Сага помада алып берем красная. Ай, молодец. Мама красная помаданы боёнуп алып, белый платьяны кийип алып, конокко барасыңарбы? Жок, концертке. А, Концертке барат барасыңар. экенбиз. Укпай калган турбайбы мен, э? Кайсы концертке барабыз? Таня жумушун. Таня жумушуна. Эмне кылып атасың, атачы? Эмне кылдың? Мындай жасадым. Эс алдыңбы? Ооба. Атай, сен чоңойгондо ким болгуң келет? Соң бала. Чоң баба болгуң келеби? Ооба. Мындай. Дагы кандай оюндарды ойнойсуң? Эмес жүрбөйсүң, мени конокко алып барасыңбы дейм, жумушка алып барасыңбы мага? Бата берип койчу, атай. Омин деп. Атай, омин деп. Замин засуосун, асуун засуосун, тайта засуосун, султан засуосун, Самина засуосун. Эже засуосун. Тайни. Айттым. Айтты, айтты. Жок, батаны.